Көлбаевтын өлүмүнө байланыштуу коомчулукта түзөтүү мекемелеринде нааразычылык чыгып, чыңалуу жаралып жатканы боюнча маалыматтар тарап жатат. Чындыгында жагдай кандай? Биз жазаларды аткаруу кызматынын төрагасынын биринчи орун басары Кемел Садыковду атайын студияга чакырып, түз эфирде так маалымат алалы деп турабыз. Кемел Алымкулович, арыбаңыз, студияга кош келиңиз. Азыр саат кечки 9:00 өттү. Ушул учурда өлкө аймагындагы түзөтүү мекемелеринде абал кандай чындыгында? Азыркы учурда бардык түзөтүү мекемелерде, тергөө изоляторунда абал туруктуу деп айтсам болот. Бардык пенсиардык мекемелер кадимки тартипте өзүнүн жумушун алып барып жүрүшөт. Көлбаевдин өлүмүнөн кийин Чүйдүн Петровка айылындагы абакта чыңалуу жаралы бун чыкканы тууралуу маалыматтар интернетте тарап жатат. Өзүңүз сүрөттү дагы көрсөңүз керек, чын бышыгы канчалык, ал сүрөт качан, кандай жагдайда тартылган? Бул кандай жагдайда тартылган менде так маалымат жок. Мен бирок бир нерсени айтып кетет элем. Чындыгында бүгүн бардык соттолгондорду кечки текшерүүдөн кийин, картел текшерүүдөн кийин өзлөрү ошол эле замат жатаканаларга тарабай, ошо ар кандай маалыматтар чыгып кетпедиби? Маалыматтар, ушактар ушундай болгон, атайын операция өткөрүлгөн, ошол маалыматтар жетпей, кандай маалыматтар болот, ошол администрацияга кайрылып сурашкан эле ошентип, кандай маалыматтар болот. Бирок ошол маалыматтар так билингенден кийин буларда чыналуу деле эчтеке жок, бүт баары өзүнүн жатаканаларына тарап кетишти. Азыркы шартта болсо, азыркы учурларда мекемелер баары өзүнүн кадимки шарттарына, кадимки тартипте жумушун алып барып жүрүшөт. Бирок албетте жаза аткаруу кызматы ошо кырдаалдын ар кандай варианттын өзгөрүшүнө даяр болуп турат. Даяр болот, бүт каражаттар, бүт күчтөр ошол пенсиардык мекемелерде кырдаалды туруктуу сактоого мүмкүнчүлүгү бар. Анткени ошо жаза аткаруу кызматы башка укук коргоондуу органдар менен, күч түзүмдөрү менен өзүнүн тиешелүү мерчемдери бар. Ар кандай өзгөчө кырдаалдар болушу менен ошол керектүү маалда ошол мерчемдер күчүнө киргизилип, тиешелүү иш чаралар колдонулат. Кырдаалдын ар кайсы учуруна демек даярсыздар, көзөмөл жүрүп жатат. Азыркы учурда бардык түзөтүү мекемелер кадимкидей режимде иштеп жатат. Көзөмөл күч деп калдыңыз, кененирээк айтып берсеңиз, кантип күчтөндүрдүңүздөр? Бизде билесиздер, биз мындай ар дайым бул кылмышкерлер менен жумуш алып баруу биздин күнүмдүк жумуш болуп атат, кадимки эле жумуш. Ошон үчүн кырдаалдын ар кандай варианты өзгөрүшү, курчушуна бир даяр болушубуз керек. Бул биздин күнүмдүк жашообуз, күнүмдүк турмушубуз. Ошон үчүн биз ошого дайыма даярбыз. Тиешелүү күч түзүмдөр менен ошондой өз ара кызматташуу жана өз ара аракеттенүү боюнча ар кандай машыгуулар өткөзүлүп жүрөт, атайын планга, графикке ылайык. Ал жактагы түзөтүү мекемелериндеги жарандарга мындай маалыматтар канчалык баягы чын жетип жатат, канчалык алар ушул сиздер менен жазаларды аткаруу кызматынын кызматкерлери менен байланыш канчалык мындай? Мен сиз туура көйгөйлүү маселени көтөрдүңүз. Мен ошол учурдан пайдаланып, сиздин студияңыз менен пайдаланып, мен жарандарга кайрылып кетет элем. Ошол так эмес, кээде жалган фейк маалыматтарга ишенбей, маалыматтарды балдык, маалыматтарды расмий булактарда алса, ошол чындыкка жатат жана булар жакшы болот деп ойлойт элем. Ошолорду чакырат элем, жарандарды ошол эч кандай фейк маалыматтарга ишенбей, ошол расмий булактарга алган маалыматтарга гана ишенүүгө ошого чакырып кетет элем. Демек азыр социалдык тармактарда, айрым интернет булактарында тарап жаткан чыңалуу бар, бунт болуп атат деген маалыматтар жок, түп тамыры менен жалган эмес. Ооба, дагы бир жолу кайталап кетем, мекемелер кадимки тартипте өзүнүн жумушун алып барып атат, бирок ар кандай кырдаалдын курчусуна биз даяр болушубуз керек, бир даярбыз. Кемел Алымкулович, студияга келип маалымат бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз, тынчтык болсун. Урматтуу телекөрүүчү, эске салалы, өлкө аймагындагы жазаларды аткаруу кызматынын төрагасынын орун басары, ички кызматтын полковниги Кемел Садыков студияга келип, Кыргызстандын аймагындагы түзөтүү мекемелеринде учурда абал кандай бизге маалымат берди. Программаны улантабыз.